Сейитбек, жеңишиңер кут болсун Сейитбек. Рахмат, чоң рахмат. Нарындын тарыхына мынакей кубок алып келип, биринчи орунду алып келип, Норуздун чемпиондору болуп турасыңар. Эң биринчи Аллага чексиз шүгүрлөр болсун. Ооба, даярдыгыбыздын үзүрүн көрдүк бүгүн. Баарыңар билгендей ынтымак командасы бул тарыхы өтө чоң жана ушул жылга чейинки чемпиондор. Ынтымак командасында куттуктайбыз. Бизге ушундай сонун, таза, жакшы оюн тартуулап бергенине. Ал жакта мен досторум, агаларым, инилерим бар. Биз да Оюн учурунда дагы бир да жолу баягы удаление болгон жок да, мындай оюн аябай тынч, жакшы өттү да. ооба, өзүңөр көргөндөй удаление болгон жок. Калыстар да таза, баарын жакшы карап беришти, тең карап беришти. Калыстыкты мындай айтканда, калыстыгы таш жарды десек болот. Калыстарга да ыраазычылыгыбызды билдиребиз. Оюн өтө сонун болду, курч болду. Алтын упайга чейин бардык. Ушу аттарыбыз да тең экен, балдарыбыз да тең экен. Анан аракет кылдык. Буйрук экен, биз себебин кылдык. Сейитбек, эмне артыкчылык менен утуп алдык деп ойлойсуңар? Жекеме жеке болду го дейм. Жекеме жекебиз кичине жарымга жарым алып турдук десек болот. 5 жол тигилер алса, 5 жол биз алып, ошо жекеме жеке менен оюнубуз тең элди го деп ойлойм. Баягы Кразды анан кийин 4 жигитти алганына баягы команданын жетекчилери бир өкүнбөсө керек, мындай туура тандоо болуптур. Эми баягы уч качкандан кийин туша качпа дегенден кийин деген сөз бар эмеспи? Баарыбыз кеңешип, бул кеңеш жетекчилер менен, байкелер менен, агалар менен кеңешип, баарыбыз сүйлөшүп алынган балдар, аттар баары Кудайга шүгүр ишке жарап берди десек болот. Анан Сейитбек, сен бул жакта аябай жакшы билесиң. Ынтымактын аттары негедир бүгүн башкача болду да? Эми мен ойлойм, аттарыбыз тең эле болду го депчи. Ынтымактын аттары дагы, биздин аттар да ушу алтын упайга барганыбыздын себеби бул ушу аттарыбыз теңинен бардык да. Эгер ынтымактын аттары алсыз же күчсүз болсо, анда биз оңой утмакпыз. Мен бул оюнду оңой уттук деп айтпайм, жана мактанбайбыз. Кудайга шүгүр, аракет кылдык, ошол мээнетин көрүп атабыз. Ошол эле ынтымактуу командадан силер 3 жигит, буга чейин ойноп кеткен жигиттерсиңер. Ынтымак командадан келгенсиңер да. Балким ынтымак командасынын тактикаларын ким кандай баягы баарын билип, анан ошого жарашадай ичиңерден ошентип иштеп аттыңар. Эми биз эле эмес, баары эле бири-бирибизди уже окуп, жаттап билип калганбыз да, командаларчы. Ким кандай экен, ким оң жагынан эңет, ким сол жагынан эңет, ким койдурат, ким жулдурат дегендей. Эми ошонун баарын акылдашып кеңешип чыкканбыз. Ынтымак деле акылдашып кеңешип чыккан. Бири-бирибизге тактикабыз өтпөй, бири-бирибизге сыр бербей, ушул жерде ушу 3 тайм кармаштык десек болот да. Анан акыркы ушу чечүүчү салымды, алтын упайды бизге Муташев Мирбек алып келип берди, жекеме жекеден алып. Крас бүгүн кандай десем, Крас бүгүн башкача болду, жаныбар. Биз Крас менен эмеге, Мирбекке аябай ыраазычылыгыбызды билдиришибиз керек да. Жалпы нарын элине, намыстын көрөрмандарына эмне айтасыңар? Баары жакшы буйруса, колдоо да жакшы болуп атат. Ушу менен токтоп калбай, чемпион болуш оңой эле, бирок муну кармаш өтө кыйын да. Эми ушуну кармаш керек. Анан Сейитбек, бир суроо. Достук командасы баягы четтеп ойнобой калдыңар да. Достук командасы болгондо бул финалга чейин келет белеңер, же достук менен кандай оюн болот эле, же финалда достук менен беттешип калат белеңер, кандай болот деп ойлойсуңар? Эми бул жерде чучугулактын көз сокуру да, чучугулакта достукка түшүптүрбүз. Ар кандай ушундай оюн ичинде жаңжал болуп кеттир. Биз деле аны таамай жанынан көрбөгөндөн мен эч нерсе айта албайм. Достук деле ойносо болмок. Биз деле достук менен ойноп көрсөк болмок. Ким билет, бак кимге жүрсө ошол утмакта. Ким даярданса, кимдин аты күчтүү болсо, ошолор утмак. Эми достуктун кайтып келишин эле каалайбыз кайра. Ушу оюн талаасына. Жакшы, Кыргызстанда эң мыкты команданын бири да. Анда Сейитбек, кийинки оюндарыңарга ийгиликтерди каалайбыз. Рахмат. Намыс команданын тренерисиң, мыкты тренер болуп, ийгиликтерге жетип жүрө беле. Рахмат, чоң рахмат.